Arıva, kırgız, ulu jurt, alam agımı menen at salışıp, akikatty unutpay, dünyö menen teng jarışıp, kelatasın ba. Oomatıñdı oodurba, kutuñdu karman, döölötüñdü çıñda, aldıñda turgan ajıbayın alamdan sağa göz salat. Aytamın dep göd önündö söz bagat. Düğünü degen bir ayıl, alam degen kanattaş. Kişi zatı gindikteş, aŋdabastın öz şoru, aŋdagandar Өркүндө өсөр. Изденген, үйрөнгөн, умтулган уул кызыңды көрүп кубанам. Бирок тамырыңды кыркып салбагыла. Тилиңди улук тут, дилиңди аруу сакта, жаңылыкты жанда, эскинин асылын иргеп ал. Ак карасы аралаш бул дүйнө, билим билген, билим алган билги болор, илим аңдасаң ийги болор. Ар ким ар жагындагы дараметин козгосо, канындагы касиетти ойлосо, алам жарык күзгү болор. Жолуң оң болор. Мындан арты жашооң ийги болор. Өзүңдү тааны. Өзүңдү таанысаң, өзгөнү да билмегиң жеңил. Өзгөнү билсең, аңдасаң, амалына алданбайсың. Ак карасы аралаш дүйнө, ооматыңды колдон учурба, бир ууш жериңди колдон чыгарба. Караанымдан кагылайын улуу эл, мен туйганды туйдуң бу? Мен билгенди билдиң бе? Аалам менен үндөштүң бе? Чындык менен көздөштүң бе? Мен төлгөчү төлөгүң акыйкаттын кабарын алып келдим. Жанга азык болор, жашооңо жарык болор сабагым бар. Угуп алсаң утуш сеники, кабыл алсаң кадыр сеники. Ак карасын аралаш дүйнөң сыноодур. Сыноодон өтсөң ооматтыр. Серпилип кетсең жан садага соогаттыр. Алдым жуттум сараңдыктын, ач көздүктүн, аксымдыктын, арамой ушактын, зөөкүр канкордуктун доору бүттү. Көптүн акысына кол салгандар, ичке абийири козголбогондор, ойгонбогондор, көрдүйнөнүн кулу болгондор сыноодон өтпөйт. 18 000 ааламда иргөө жүрөт. Кишиде агарып, тазаруу, асылдыкты боюна сиңирүүдөн башка айла жок. Түмөн түр баалуулугуң, тутунган бийиктигин, түмөн түр баалуулугуң, тутунган бийиктигин, эс акылың, алган билимиңдин баары кишилик асылдыгың болбосо түк көтөрбөйт. Асылдан жакшы сапаттарыңды өстүр, жаман сапатыңды түздө. Жаратканды, 18 000 ааламды, жер дүйнөнү, жан жаныбарды, курт кумурсканы, канаттууну, бак дарак өсүмдүктү, киши заттын баарын сүй, кабыл алгын. Кек сактаба, таарынба, бийикте.
tun balkı. Изилки билим искүнөр ирендердин эр өнөрүн туу туткан баатыр кыргыз арба ичен түр өнөрдү жолдогон эр өнөрүн колдогон ирагышмын алдыңда кыйрыңда кырааның болсун кыргыз кыйкырганга урааның болсун кыргыз кыйрыңды четинен кемирип жеген жубулуңду жазасын алат Birikengdi kımırıp çeken uğurlar da baleyge kalat. İren uğuldar, er jigitter, ilim bilimge umtulganın jakşı, birok öte elberinki bolıp kubulup, kolundan kubatındı, süründü aybatındı, er demindi kayratındı, namıs menen arındı kaçırıp alba. Söyletindü gütüngönün jakşı, Boyundu sululaganın jakşı, birok aşkere nazik bolup ketpe. Up tartkısı gelip tört tarabaŋdı kuğuşurup turgan bar. Tımızın uu tilin joylotup biri gözdöy jılgan bar. Sağızgandai sak bolgun. Akıl oyundu, dene boyundu maşıktırıp, ar önörgü, yer önörgü maş bolgun. Şamdagay bol, şar bolgun, eline namıs, ar bolgun. Mayda sözgü aktanbay, uşak sözgü uğlanbay, şer münöz bol, biyik bol. Janı doğurgu ılayık, asıl jan bol, uluk bol. Арва кыргыз уулдары арва кыргыз кыздары кыз сайкалын келип турушуңа деп айтканы улу кары жашыңа кызыңдын жолун жаппа демин баспа кыз деп аяр тут кыз деген кут деген менен даремети канын дойнуп касиети дене оюн козгоп жарыгы көпкө тиер болсо Erden artık jasay turgan milleti bolso, güçkö salıp kolun karmaba. Ak kara teng bolgondoy, ayal er birdey eki başat. Birisiz biri jok. Ekö şay gelgende jaşoo ulanat. Alsız dep kara güçkö salıp kordogonun ankoluk bolor. Ayaluunu basınkanın arsızdık bolor. Kırgızdın kor bolgun kızı, Gödöndü jarıp çıkkan ayı, Anı jasagandardın töğüsünde oynogon kamçı olur. Elimdin demi, Erendirdin sürönü menen batır buldum. Uzun eldin uçuna kız saykala tıktım. Asıl zada kızındı kordop, Eldin betine göv ol boğla. Tabiatınan aruluğuna, Güç kuvatı jaraşkan kızdar, El baktısına jaralgan. Kızın dardaktap, barkta val, darametin dankta val. Arvağla, ağlamdık ak süyünü tuu tutkan Aru kendim, asıldıkka çakırıp, mında geldim. Gündüzü gün nurun boyuna sinirgen, tünküsün ay şoğlası acarın açkan aru jandar. Boyuna kuvat uyuğan, demini cürök cılığan, ak jarık beren erler kun gibim. Süybey jandı balkıtkan, geçbey güldü tolkutkan, Nur kuvatın oygotup, aruluk tutu tutup, Can tügöylör boy koşkun, Tarın bağın kişige, Jalın bağın eç kimge.
жарыгыңды чача бер. Урушканга бата бер. Оң жолуңда баса бер. Чоң Кудайдын сүйүүсүн көөдөнүңдү көрө бил. Айланаңа жарык чач, табиятты сүйө бил. Жаратканга жүзүң бур, жүрөгүңдү ача көр. Жаман жакшы дебестен жарыгыңды чача бер. Жараткандын тартуусу, жакшылыкта жаша, көр. Көп кишиге таарыныч, көөдөнүңдүн жууп сал. Арам ойду жуутпай, акылыңдан кууп сал. Ой боюңду аруу тут, тирүүлүккө кубангын. Тун, балкыгын сүйө бил, бакытыңды тап, улангын. Аял күчү ал мээрим, жигит күчү эр деним. Мээрим менен бар жашоону балкыткын, сүйүү менен жан дүйнөңдү жаркыткын. Эр демиңе арам ойлор сүрдөсүн, эл жериңе арам ойлор кирбесин.
үчүлтүп томар кылып жийип койгон, үзүлгүс үч ыйыкты түйүп койгон, агарып эр оюму тегеринен асылды бар боюна жийип койгон. Жаркырайт да ортодо ак белги, жандырат көкүрөктө Манас белги. Кыргыздын кут сүрөтү ушул дешип, кырандар ыйык сактап бизге берди. Мезгил менен мейкиндикти урматтап өткөн чакты элечи